Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Талас областы, Манас району, Семетейде контейнер сатыкка чыгып атат. Бул жаңы салынган базардын ичинде, туугандар. Ол ошондо бул Аю магазинден келатканы бир биринчи, экинчи проход болуп калат экен. Бул жакта почти баардыгы ачылып калган, контейнер иштеп атат. Анан бул эки контейнерди ичин даярдап, мына жасап койгон экен евро кылып. Ушул эки контейнер сатыкка чыгып атат, 12 метр жана морской 40 тонналык, туугандар. Бул жака да чыгып кете турган жол бар. Ичин көрсөтүп берейик сиздерге. Мына айнектерин, эшиктерин көрүп атабыз. Аябай мынакей, бул почти алюминийби, ушундай сыяктуу экен да. Бул жакшы пластик экен, туугандар. Ушундай кылып даярдап жасап койгон. Кааласаңыздар, бул жагын да ачып койсоңуздар болот эшигин, а бирок мына айнеги жарык болуп турат. Анан ичине токтордун баардыгын даярдап койгон. Мына бүт баары автомат, баардыгы учетчик, баардыгы даяр, туугандар. Үстү да обшивать этилген, лампочкалар жыш кылган экен атайын жарык болсун депчи. Ушул эки контейнер кошулган, сонун болуп жасалган экен. Эми муну ким алам десе, негизи кожоюн келишим бар деп суранып атат. Кожоюн телефон номери экранда, ошо байланышып келишип алсаңыздар болот, туугандар. Бул ичи даяр, эми келип эле сиздер бизнес кыла берсеңиздер болот да, ичин жасабайсыздар. Только өзүңүздөрдүн полкаңыздарды алып келесиздер, эмне кыласыздар. Анан негизи ашканага да өтө ылайыктуу экен. Бул жерде ашкана кылып жиберсеңиздер, анткени бул жаңы базардын ичинде ашкана жок, ошого ылайыктуу экен да, буюрса. Анан бул эми жаңы базарга элдер бара бара эми жайдан үйрөнөт, бул жака келет, буюрса. Анткени бул жакта да проходдор ачылып калыптыр. Таксилерди ушул жака коюлса, демек элдин баары ушул жака келет, туугандар. Телефон номери экранда, ошого байланышып да баасын келишип алсаңыздар болот. Баасын мага айткан жок, туугандар. Ошол келиңиздер. Мына ичин көрдүк, аябай жакшы жасалган экен, туугандар. Бүт мына бүтүн, сырты да аябай кыйшайган эмес, жакшы контейнер экен.